Түп районунун көл аймагында жайгашкан четки айылдарынын бири Кичи Өрүктү айылындагы Чымырбай көчөсүнүн жашоочулары үчүн эми кыштын суук күндөрүндө электр энергиясына болгон тартыштыктар болбойт. Себеп дегенде быйыл жарыкты кардарларга үзгүлтүксүз жана жетиштүү берүү үчүн Чымырбай көчөсүндө 1 чакырым жерге жогорку чыңалуудагы электр зымдары жана 1 чакырым 200 метр жерге ылдыйкы чыңалуудагы электр зымдары алмаштырылды. Мурда бул айылдын жогору жагынан орун алган бир трансформатордон 75 абонент алчу. Ошол кышкы учурунда электр энергиясы абдан начар, сапатсыз болгондуктан мына быйылга карап ошо линияны иштер жүрүлүп атат. Эми жерде каражат 3 миллиондун тегерегинде каражат жумшалып, жана спецтехникалар иштеп жатат. Бул иштерди түп участкасынын персоналдары жүргүзүп жатат. Ошондой эле аталган көчөгө 1 даана трансформатор орнотулду. Аталган көмөкчү чордондор эми электр энергиясын талаптагыдай камсыз кылат. Бул трансформатор 34 абонентке жарык берет. Азыр абдан жакшы иш болуп атат. Мына десяткасын тартып атышат. Балдар келип баарын кызматкерлери, рейстин кызматкерлерине рахмат. Айылымдын атынан ыраазычылыгымды билдирем. Келгендерине 8 күн болду. 8 күндөн бери ушул жерде кызмат кылып атышат. Бияка жатып иштеп атышат. Ар кандай көйгөйлүү маселелер болуп атат. Өзүбүздүн айылыбыз таштак жери болгондуктан байланыштуу казыш да кыйын болуп атат, столбарын отуш да кыйын болуп атат. Бирок ошого карабастан ушу балдар келип ушунча иш жүргүзүп атышат. Айылымдын атынан ыраазычылык билдирем. Ушу балдарга да иштери ийгиликтүү болсун. Биз аябай кубанычтабыз. Анткени көптөн күткөн ушу биздин айылыбызга үстүңкү көчөгө трансформатор коюлуп атат. Мурда болсо деген 50-60 түтүн бир линияда болчубуз. Светибиз аябай начар. Балдар окуганга да аябай тоскоолдук аябай эле жаратылган. Эми Кудай буйрса сүйүнүп атабыз. Жакшы болду. Ушул деген эме азыр ушу ыраазычылык билдирип коеюн ушул айыл өкмөтүнө, рейстин балдарына ушунчалык мына бир жумадан бери иштеп, талыкпай иштеп атышат. Эме столбаларды коюп, трансформатор коюлду. Кичи Өрүктү айылында жалпы 6 трансформатор айылды жарык менен камсыз кылат. Ал эми жалпы айылдагы абоненттердин саны 386. Жазгүл Сатаева, Таалай Эргешев, Ысык көл маалымат кызматы үчүн Түп районунан.